86лар, жолборустар. Ай, энең сен, ырлагыла. Мынау 86лардыкын айтып бүткөнчө оюн бүтүп калабы деп ойлоп атам. Мынаулардыкы. Оразбай жок база болгон. Анан, урматтуу эки команда, кайсыл команда утса, кайсыл команда утса, мынакей Чүй облустук көк бөрү федерациясынын экс президенти Абылкасымов Айбек мырзадан 100 доллар. Уткан командага 100 доллар, биринчи салымды салган командага Адилет Назаровдон 5000 сом. Жана 86 Руслан Кырказыктыкы? Улан Дозугардан 1000 сом. Жана алыскы Баткен облусунун 86лардын атынан 5000 сом келди. Ва, Жоки. Капитан Орозбаев Жоки Альфа таргымагы менен бул команданын курамдары менен тааныштырып коеюн, урматтуу. Мына кечээ күнү ушул эле командалар Шанхай ат майданында жакшы бир оюндарды тартуулап келип, мына бүгүн жарым финалдык кезгелүүгө дагы келип жетишти. Эми аксакалдардын курамы менен тааныштырып коеюн. Биринчи катар саны менен команда капитаны легендарлуу Самудинов Бузу агабыз Король аргымагы менен, Карабаев Бактыбек, Хабиб Манапбаев Улан Поляк, Орозбаев Сүйүтбек Беш Кашка, Изабаев Өмкөтай Кара, Бейшекеев Махмуд Көк Серек, Шабданов Медер Көк Чаар, Акжолов Чын. Аллах Таалага чексиз мактоолуу болуп, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсун. Кудай Таалам, жигиттер, ар дайым ат жалын аман болгула, мекенибизге Кудай Таалам тынччылык берсин, ушундай ийгиликтерди Кудай Таалам бизге жаратып берсин. Ар дайым ынтымагыбызга Кудай Таалам берекесин бере берсин. Мына ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Мына баардыгыбыз бир муштумдай болуп, ушундай бир адамга баш ийип, бир капитанга баш ийип, ушул бир муштумдай болуп туруп атабыз. Ушундай ынтымагыбыздын аркасы менен ушундай ийгиликке жетип атабыз. Кудай Таалам ар дайым ушундай ынтымагыбызды да арттыра берсин, ортобузда ар дайым ушундай эле бир жакшылыктардын үстүндө эле жүрө берелик. Мекенибизге Кудай Таалам тынччылык берсин, аман эсен болуп, ушундай ойноп жүрө берелик. Жокинин оюнун көрдүңөр да, жансай ойноду, ортого кирди, защита, нападение, мындай айтканда, могу оюндун мыкты оюнчусу да Жоки болду да. Ассалому алейкум баарыңарга, жигиттер, жеңишибиз куттуу болсун. Ар дайым өмүрүбүз узун болсун, ынтымакта болоюк. Кудай буюрса, мына көптөн күткөн нерсе болчу да. Бул Талас областы эмес, Кыргызстан боюнча бул поколение оюн жаңы болуп атат да. Бул тарыхта негизи мындай карап көрсөкчү. Анан Кудай буюрса, мынакей 15 күндөн бери сбор өттүк, баарыбыз мына чогуу, ынтымагыбыз мына ушул жерден биринен, ушул жерден Рустамга чоң рахмат. Мына 15 күндөн бери аттарын, жем чөбүн, балдарды, анча мынча дары дармек бар аттардын, ошолордун баарын мынакей эч кимге айтпастан өзү мына карап атат. Ар дайым мына ынтымагыбыз арта берсин. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт го. Ынтымагыбыз ар дайым, ынтымак болсок, көп жеңишке жетебиз го да. Буюрса. Ошо ар дайым ынтымакта болуп жүрө берейик. Кандай, ушул команда жетекчиси, бүт документ иштери, тияк уюштуруш иштерин баарын Тилекке табыштаганбыз. Тилек өзү Талас районунда вице президент. Тилек, сен өзүң да бир. Биринчиден, Кудайга тобо, Кудайга ыраазыбыз. Мына Кудай колдоп, балдар жеңишке жеттик. Президентибизге рахмат, мына общий Талас областынын 86ына рахмат. Алла ыраазы болсун. Айбек Ражапов келип, футболго келген экен, 5000 сом сайган. Эгерде финалды утсаңар, 5000 сом 86лар чай ичип койгон деп. Мына Тилек жетекчиси берип атам аманатты. Баткендин Америка башчысы 86лардын. Могу 10-номерди көрдүңөр да, көп эмени түшүнө кирди да. Ошо 10-номер онду жап, онду жап деп атты го. Эмне дейсиз, жигиттер? Ушундай эле ынтымагыбыз арта берсин, тилегибиз күчтүү болсун, кайда болсок ынтымакта болойлу. Ошол ынтымагыбыз бар экен, мына баарыбыз ушул жерде турабыз, кыйкырып өкүрүп коштоп. Силердин да ушинтип дем күч берип кыйкырып турганыңарга ыраазыбыз да биз да. Ура! Астанадан атайын улак көрөм деп Бакаш деген досубуз келиптир өткөндө. Баке, кел. Ушу Бакашка тумагымды подарка кылдым. Бакаш өзгөрүлүп кетиптир, Бакаш санай калсын, кеч. Бул жигиттер, Бакаш Астанадагы 86лардын баштарын бириктирип жүргөн жигиттердин бири да. Баягыда жөккө барганда. Мына спортивкасын, ботусун кийгизип, мына биздин жокини колдоп, өзү шекерден болот. Черный досум. Мен кайнагамдын. Ушу жеңиш менен куттуктайм, ынтымагыбыз үзүлбөсүн, ушундай жүрө берейик ынтымакташып, и жеңиш кут болсун, жигиттер. Ооба. Могуну балаңа барып кийгиз. Жок дегенде ушу Беренбектей болсун балаң. Болду, болду. Десем, кулакка келип окшош карабайбы өзүм. Кой, жигиттер, эмне дейсиз? Бул жеңиш баарыбыздын жеңишибиз, 86лардын жеңиши. Ынтымакка келип, ушу 12 балага колдоо, коштоо көрсөтүп атканыңарга рахмат. Анан эң биринчи ушу Рустамга рахмат. Балдардын баары айтып кетти, эмне кылып, эмне коюп атканын баарын. Бир мындай эчтеке деген жок. Алла ыраазы болсун сага, тапкан табышыңа береке. Дуба кылабыз. Анан балдарга, ушу 12 балага рахмат айтам. Анан Жоки жокилигин дагы бир далилдеди. Баягы намысты жокиден талашпагыла дегендей болду да. 86нын жигиттери, ынтымагыбыз арта берсин. Ынтымагыбыз болсо, ушундай көп ийгиликтерге жетишебиз. Мына 12 балага рахмат. Алла ыраазы болсун. 10 күндөн бери мээнет кылып, финалга жакындаган сайын тырышып, бошобой турдук. Акыркы секундтарга чейин ойнодук, ушинтип ийгиликке жеттик. Мына силер да ушинтип колдоп көтөрүп атканыңарга рахмат чоң. Ооба. Ури, ури. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салам, салаваттар болсун. Ушу биринчи ыраазычылыгымды ушу Рустам досум, канча күн түнү аттарды өзүңдүн каражатың менен баарын, капельница, жем чөбүн баарын өзүң каржылап, бир сом чыгарган жоксуң, ачык айткандачы. Биз келип эле ойноп бердик. Андан кийинки ушу Жокинин тактикасы, ушу жеңиштин баары, кудай буюрса. Ушуну мындай кылгыла, тигиндей кылгыла деп ушу Жокини уктук баарыбыз. Анан, жигиттер, баарыңарга чоң рахмат. Могу жерде оюнда турганда силердин ар бир койгон байгеңер биз үчүн аябай чоң дух болду да. Рахмат баарыңарга, Алла ыраазы болсун. Силер менен сыймыктанабыз. Султан, сен азыр түкү сөзүнөн сен мындайың азыр. Мен 86лар. Бүгүн баарыбыз, кудайга шүгүр, баарыбыздын жеңишибиз болуп атыр. Анан мына Рустам досубузга эртеден бери айтып кетти, Алла ыраазы болсун. Бирөөдөн бир сом сурабай, бирөөдөн бир тал чөп сурабай, ушул бала аттардын баарын, жем чөбүн баарын ушул камсыздады. Анан ушул жерден Жокин сөзү ушул жерден. Ошо биринчи Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Экинчиден, ушу Талас областынын жигиттерине рахмат. Ушулардын колдоосу менен, ушулардын демөөрчүлүгү менен ийгиликке жетиштик. Анан бул Назгүл классташыбызга да рахмат. Кечээден бери күйүп пышып, байгесин сайып, биздин артыбызда жүрөт чаң болуп. Ошо ийгилик баарыбызга. Кутман келди. Биринчиден, эмне десе, биринчиден ден соолук болсун. Жалпы 86лар, силерге рахмат келип колдоп бергениңерге. Рустам, сага да чоң рахмат. Ушул жерде балдарды үйүңө жаткырган, жаткырып, аттарын жем чөбүн деме кылып аткан. Муну деле азыр бир адам чакырып чай бере албаган адамдар бар да. Алла ыраазы болсун сага. Калганыбызга ишибизге ийгилик, бала чакабыз менен, семьябыз менен аман боло, жеңишибиз куттуу болсун. Рахмат, жигиттер, Алла ыраазы болсун. Айтылып турган сөздүн баарын айтып койдуңар, эми бизде эчтеке эле калган жок. Жанагы эле Рустамга ыраазыбыз, Жокиге ыраазыбыз. Эми буйрук бизде экен, сезгенбиз баарыбыз. Сомбек жүрөбү? Алла насип кылып туруп, баарыбызга кут кылсын, а. Ооба. Бул киши ушу Бакай атанын амири. Анан могу амирлерде бир сүйлөп коеюн, төрт район, э? Кел. Анан Султанбек ырдайт да, бул атайын калтырып. Атайын эле Султанбек. Салам алейкум, жигиттер. Манас район амири. Жеңишиңер менен куттуктайм бүгүн. Сонун оюн болду. Сонун оюн көрсөттүңөр. Молодцы, жигиттер, баатырлар. Баарыбыздын жеңишибиз куттуу болсун. Ушундай ынтымагыбыз арта берсин, а. Могу бүт дем күч болуп, баягы спонсор болуп жардам берип жүргөн Рустамга, могу балдарга баарына терең ыраазычылык, а. Ынтымагыбыз арта берсин. Ар дайым ушундай жакшы жеңиштерде жолугуп жүрө берели, а, жигиттер. Давайте. Талас районунун амири. Улук. Ассаламу алейкум, 86лар, область. Баарыңарга салам. Анан кийин мынакей бүгүн буюрса жеңиш биздики болуп атат. Буюрса могу балдардын мээнети. Рустам, сага Алла ыраазы болсун. Баянтан бери угуп жүрөбүз. Баардык нерсени өзүң менен. Анан кийин мынакей Жокиге, Жоки, мээнетиң жанды буюрса. Балдар, ар дайым такымга таш болуп, билегиңерден күч кетпесин, жигиттер. 86лар, ынтымактуу болобуз. Талас шаарында жашайт. Мына Талас шаарынын жигиттерине дагы Алла ыраазы болсун, буюрса кийинкилерине кошулабыз деп атат. Азамат Зулкитте көрдүңөр да? Ке, Азаке, өзүң да. Жигиттер, бүгүн ушул колдоп эметкениңерге силерге чоң рахмат. Ынтымактын белгиси да бул, ушул силерди сүрөгөндөн бул достор силерди подавать этпей ушул жеңишке жеткен деп ойлойм. Русяга да чоң рахмат, Руся. Алтын. Жокиге, балдардын баарына, анан бул тарых жаратып, бүгүн мисалы уюштурган 92лерге ушул. Уюштурган себебинен биз мынакей тарыхта калып атабыз, кудай буюрса, э. Ушул ынтымак боло берсин постоянно, э. Ушундай жеңиште, ынтымакта жүрө берейик, жигиттер, э. Бир корозду уштурсак эле беребиз, э. Беренбек эме сайды, неме гол салды. Беренбекке саяп, анан жана Максат. Не алып кетишпей эле айтты эмки ошондо. Улакты салбадыбы? Эме апарып жеткизбедиби? Аркага кайрыл, а. Эмгиле улак.